Кайрат тукуму Урказиев Самаган ээлик кылат. Уржанов Төлөмүш акабыз үч жолку катар чабыш туткан мыкты тайды байкаңыздар. Бул 19-номурдагы Ысык Көл областынын Жети Өгүз районунун көлүгү. Эмилбеков Али чабат. Уржанов Төлөмүш аксакалыбыз, 70тин желкесинде турган аксакалыбыз, ат үстүндө өзү тынбай мына тайды даярдап алып келип, беш чабыштын үчөөнүн катары менен уткан Төлөмүш агабызга бир кол чаап койсоңуздар, аксакалга карата сыйыбыз болмокчу. 20-номурдагы Ласточка деген тай катталды. Ласточка Талас областынын Бакай Ата районунун көлүгү. Нуралиев Зайырбек даярдаптыр. Зайырбек өзү ээлик кылат, ыйман чабат. Ласточкада алгачкы чабышы. Бул Лейбор Разифа деген мыкты тулпарлардын небере чөбөрөсү болуп келет. Тайларды байкаңыздар, мына бирден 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 чабылып атат. Качкан тайга байге жок. Балдары бейбаштык кылып чаап бараткан тайга камчы чапса, тийсе, калыстар тобунун курамы бүгүн өтө каардуу, өтө салабаттуу. Демек, эрежеден тыш болгон кыймыл аракетке бөгөт коюлат деп толук ишенсек болот. 21-, Ак Тилек даярдалыптыр. Бул Жолдош Буланбектики, Россиядан келген тай. Касымов Нурдин даярдады, Табышбеков Абылай чабат. Талас областынын Көпүрө Базар айылы. Ак Тилек дагы импорт, Россиядан келген тай. 21-номурду да назар салып коюңуздар, өтө мыкты. Соңку 22-тай болуп, бул Мурас, атасы Караш деген айгыр. Ал эми Мурастын ээси Бараканов Элмис, Осмоналиев Жолдош даярдады, Жолдошбеков Айдар чабат. Ысык Көл областынын Түп район көлүгү. Мына, достор, жалпы 22 тай бүгүнкү байгени талашат. Мыкты тайлардын баардыгы бүгүн чогулду. Демек, мыкты тайлар менен кошо мыкты саяпкерлер байге талашат. Бүгүнкү тайлар, уткан тайлар упай рейтинг упайларын дагы ээлешет. Андан тышкары чабандестер дагы байгеге кошуп, өзүнүн баалуу сыйлыктарын алышат. Мына ак каскачанын алдыңыздарда кетип бараткан Арниет деген балабыз. Бул Арниет Хади деген тайды минип баратат, байкаңыздар. Тоголок ташказы бар Хади бүгүн жайдар экен, көрүңүздөр, табына келген экен жаныбар. Андан кийинки футболка кийимче, баш кийимиңиздердин баары абдан сонун, тартип темирдей бекем. 12-номер Чүрөк. Мына эки Дубайдын тукуму катарынан кетип баратат, байкасаңыздар. Дубай өзү өзүнө окшош балдарды таштайт экен. 12-номер жана 13-номер. Ал эми 14-номер, бул Хантору Пегас деген айгыр тукуму кетип атат. Мына, достор, жалпы калыстар тобу азыр тегиз айдап баратат. Айдоочулар, калыстар өздөрү тегиз айдайт. Могул жерге барып, калыстар тегиз тизмейин, бир да тай качпаш керек. Урматтуу достор, өзүңүздөр калыс болосуздар деп ойлойбуз. Бүгүнкү тайлардын чабышы эки айлампага чабылат. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу калыстар, ал дагы көрүүчүлөрдүн түштүк тарабындагы эл журт трибуна кенен, көлөкө, салкын болуп атат. Ошол жерден орун алып, алаканга салгандай болгон көрүнүшкө күбө болуңуздар. Тайлардын чабышы өтө кызыктуу болгон турат, мыкты тайлар. Мына бул жерде жетелеп бараткан тай Төлөмүш абабыздын даярдаган, үч жолу чабышты катар уткан. Андан соң Талас областындагы бир чабышта үчүнчү болуп калган, кайра барып Чүй областында биринчи болгон 19-номурдагы мыкты тай назарыңыздарда. Бул Намыс деген тай. Намыс Нарзан ат майданында баш байгени уткан. Дал ошондой көрсөтсө, бүгүн Намыс намыска жараша тайлардын бири. Азамат, мына биздин калыстар тобунун мүчөлөрү атчандар айдап баратат. Качкан тайга байге жок. Саяпкерлер, чабандестериңиздердин кулагына коргошундай коюңуздар. А мынакей, берге биздин уюштуруу тобунун жетекчилери дагы маалымат беришти. Тай чабыш, кунан чабышты бүтүргөн соң, биздин Курман айт майрамыбыздын урматына уюштурулуп аткан бүгүнкү байгебиздин салтанаттуу ачылыш аземи болот. Андан соң топ байге, андан соң аламан байге. Бүгүнкү байгелердин баш байгелери автоунаага кошулуп, күзүндө өтчү көчмөндөр оюндарына биринчи, экинчи, үчүнчү келген күлүктөр жолдомо утушат. Демек, бүгүнкү конго коюлган байгелер өтө салмактуу. Демек, күлүк аттардын баары бүгүн кыл чайнаш. Аба ырайы дагы Казакстандын чөлүндөгүдөй кайнап турат. Бул жерге табы айныбай келген күлүктөр такшалбай, таалыбай чуркайт деп ойлойбуз. Калыстар тобу, айдаңыздар, нарыраак жылдырабыз. Башкы калыс Ашырбек өзү карап, баардык иштерин көзөмөлдөп жөнөтөт. Оомийин, оомийин, бисмилля, бисмилля. Балдар аман, тайлар аман, жакшы уйкасын. Кетти тайлар, мына таксалган 22 тайды кетти, Кудай буйруса, Калыстар тобунун жетекчилиги баардыгын карайт. Ой, баракелде. Мына ылдамдык кандай, туугандар, көрсөңүздөр. Шамал жетпейт го мындай ылдамдыкка, капырай. Ой, баракелде, ылдамдыктарды көрүңүздөр, өтө чеберчиликтеги чабандеттер, азамат. Ат жалында ылгактай жабышкан балдарыңыздардын чеберчилигине да бир баа берип, бата тилеп, дуба кылып туруңуздар, урматтуу меймандар, коноктор. Эки айланбага чабылат. Эки айланба чабылат. Көрдүңүздөр. Охо, алдыда бир көктай ылдамдыкты катуу жаратты. Мына ылдамдык Англияга барып кыска аралыкка чапса дагы жарашуудай тайлар окшойт, байкасаңыздар. Керемет. Ушундай ылдам кетип бараткан тайлардын үстүндөгү чекемиктей жабышкан чабандестерибиз аман болсун. Чабандерибизге ушундай ыраазычылык айтабыз. Керемет. Ар бир бурушта Калыстар тобунун мүчөлөрү ат жанын карап турушат. Кийген, кескен аттарды, тайларды шыр эле четтетебиз. Ошондуктан радио менен, рация менен чабандестериңиздерге эскертип туруңуздар. Азамат, азыр соңку айланма кетет, соңку айланымга. Асхат, калыс четкерээк чыгып кой, тайлар келатат. Жолго чыга көрбөңүздөр, тартипти сактаңыздар. Эхей, мына баракелде. Чүй областынан келген күлүктөр, Нарын, Суу-Узак, Ысык Көл областынан нар жагы, бери жагы Талас областынын Кара Буура районунан бери күлүктөр келатат. Охо, азыр сиздерге номерлар боюнча кыскача баяндама берем. Оп, баракелде, сүрөп коюңуздар. Күлүк сүрөдү, сүрөт. Акыркы айланым. Соңку экинчи айланым. 22-номер 19. Кайда кетип баратат? Биринчи номердагы Улан Бүгүнбас. Баракелде, 17-номердагы тайларыбыз бир аз буруңдап калды. 5-номердагы бул Айтулар. Жана 14-номердагы Хантору. Ылдамдык каты көрүңүздөр, азамат, азамат. Балдарыбызга ыраазы болуш керек. Жети тай. Бул 21-номердагы. Урматтуу көрүүчүлөр, соңку тай, чемпион тайлар алдыга келатат. Коштоп, колдоп туруңуздар. Азыркы 5 тай алдыга чыкты. Жалпы 22 тай катталды, 7 тайга байге бар. 7 тайга байге бар. Тайыңыздарды сүрөп коюңуздар. Эхей, туугандар, мына. Алдындагы Үмүтбас деген тай келатат деген маалымат мага жетти. Ал эми ак шапкечен, биздин Арнет деген ак шапкечен алтын май куйрук балабыз экинчи орунда келатканын байкап атабыз. Кашкатай келатат, туугандар, Кашкатай, колдоңуздар. Эй, колдоп сүрөп коюңуздар, керемет. Керемет тулпарлар. Жолго чыкпаңыздар. Оп, баракелде. 13 4. Биринчи номурдагы футболка Үмүт Барс, Морган Барстын тукуму, Жалал Абад областы, Ак Суу району, Маматкул Бактөрдүн тайы, азамат. Экинчи болуп бул 13-номурдагы Хади, биздин чемпион тайыбыз, экинчи болуп калды. Жана үчүнчү чемпион тайыбыз Акниет бүгүн төртүнчү орунду ээледи. Ай, баракелде, кээ бир тайларыбыз эттүүрөөк болуп калды окшойт. 22-номурдагы тайларыбыз дагы чарчап калды. Жалал Абад областынын Ак Сарай өңгүлүгү азамат. Бул бешинчи номурдагы тай эми ачылыпты, капырай. Охо, мына күлүктөр, буларга төрт айланпа керек экен да, капырай. Эчтеке эмес, аламанга чыкканда бул тайлар чоң чоң аламан болот деп ойлойбуз. Саяпкерлер, суу себүү иштери жүргөнчө тайларыңыздарды алып келиңиздер. Байгелерди тапшыруу аз эми, шыр шыр, уда уда эле кылалы, анткени күн ысыкта убакытты создуктурбайлы. Келатат азамат. Азаматтар, Морган Барстын дал өзү экен, туугандар, байкасаңыздар. Морган Барс деген айгыр дал ушундай айгыр, мынакей мыкты кулундарды берген айгыр деп ушуну айтыш керек. Өзүнө окшош туруп, байге куттуу болсун. Үчүнчү орунду ээлеген тай бул Акниет, Чонтоев Бакен. Чонтоев Бакендин Акниет деген тайы. Келе кой, Бакен. Мына, кол чаап коюңуздар, туугандар. Бул тай тай чемпионаттын жеңүүчүсү, Токмоктогу чоң байгенин жеңүүчүсү, бүгүн үчүнчү ийгиликтүү орунду ээлеп атат. Бакен, байге куттуу болсун, азамат. Экинчи орунду ээлеген Хади. Хадинин ээси Сапарбеков Нурадил, келе кой. Азамат, экинчи орун. Хади дагы мына удаа келди, ээрчишип, бири бирине көнүп калыптыр бул тайлар. Дайыма байгеде ээрчишип келатат. Азамат, сиздерге кечки салттуу баяндамабызда дагы байге фондусу боюнча кенен айтабыз. Ал эми бүгүнкү тай чабыштын байгеси, биринчи орунду ээлеген Үмүт Барс. Ээси Маткулов Бактыбек, саяпкери Бактыбек өзү, Сейитбеков Арлен. Кол көтөрүп, Арлен, азамат чабандес. Жалал Абад областы, Ак Суу району, керемет чабыш Үмүт Барс. Караңыздар тайды. Морган Барстын туйуп койгондой өзү түшүптүр. Карасаңыздар, тайдын терин да чачыптыр, эти да көп болуптур, көзү да жайнап турат. Кана, сүрөткө, эстеликке сүрөткө түшөлү, келиңиздер. Жабууну жаап атышат биздин комментатор, мастер, тренер Шүкүр Бакай. Азамат, керемет, мынакей күлкү торко килеминен токулган жабуу жабылып атат. Урматтуу достор, кашкатайым, мен мындай атасына окшогон тайды биринчи ирет көрүп атам. 100% атасы түшүптүр, азамат. Морган Барс дал ушундай айгыр. Байге куттуу болсун. Байгеңиздер куттуу болсун, азамат. Саяпкерлик чеберчилигиңер өркүндөй берсин. Баке, сүрөткө түшөлү, тарыхый көз ирмендер. Азамат, бул тай, демек, аламан байгенин жабуусу кичине алмашылып кетти. Демек, бул жакшы ырым, аламанга келгенде дагы дал ушундай алдыңкы орунду ээлейт деп ойлойбуз. Жакшы жышана кош жабууду жабынып атат. Ой, капырай. Азамат, Үмүт Барс, үмүттү жандандырган Морган Барстын тукуму Үмүт Барс деген тай. Энеси Кара кыз деген бе экен? Кара кыз боюнча маалымат, бул балким Дарандын кызы болуп калышы мүмкүн. Кошумча маалымат беребиз. Байгесин айтып койбойсуң, байгесин. Байгени айтып койбой. Жалпы тай байгенин фондусу 130 000 сом. Жети тайга байге бөлүндү, азыр калькуляцияга салышып атат. Эч кабатыр болбоңуздар, 130 000 сомду жети тайга бөлүп беребиз.